Кыргызстандын ичинде акыркы жылдары бир чоң-чоң бир долбоорлорду ишке ашырып келатасыз. Алардын арасында ошо билимдүү жаштар деген долбооруңуздар бул жагы Бишкектен региондорго чейин чыгып барат да. Анан ал долбоор кантип башталып калган? Анын арасында ошо Билим Майнаев агабыз менен кантип иштешип калгансыз? Анан кээ бир учурларда ошондой муктаждарга дагы жардам берип калган учурларыңыз болот. Ушундай кыш мезгилинде көмүрүнө жардам берип каласыз. Деги эле ушундай бир долбоорлор менен иштешүү кандай болуп калган? Эми негизи бул билимдүү жаштар деп бул жерде эң биринчи эле бул ошол Билим байке, Билим Майнаев деп коебуз. Билим байкебиз негизи өтө салымы чоң да. Эң биринчилерден болуп бул долбоорду баштаган байке ошол. Анан баягы Аллах тааланын каалоосу экен, бул ошо 2023 жылы мен апрель айында, Рамазан айында акыркы 15 күнүндө умрага баргам да. Ал кезде Билим байкени таанычумун, албетте көрүп жүрчүмүн, бирок ошол өздөрүнүн компаниясы менен барып калдым. Эми Аллах таалам баягы жакшы адамдарды жакшы жерден кезиктирет экен деп анан ошол умрадан таанышканбыз биз. Умрадан таанышып калып анан мен баягы арабча билем, анан баягы ошо умрадагы байкелерди баягы немеге умрадагылар көбүнчө баягы замзам ичип ооруп калышат тамактарычы. Анан мен больницага барып өзү менен ошо кызмат кылып жүрсөм, ошо Билим байке көрүп калып анан сен арабча билесиңби деп анан ошо сүйлөшүп калып ошол жерден таанышып калганбыз анан биз. Актан таанышып калып анан ошондой долбоор бар, ошол долбоорду ишке ашыралы, чоңойтолу дегенден анан буга чейин ошол Билим байкелер дагы ошол өздөрү аракет кылып чоң кылган экен. Анан биз ошол эң биринчи ошол Бишкек шаарында ошол 600-700 кишиге ылайыктап форма уюштурганбыз. Ага чейин ошол пландаштырып иштешебиз дегендей деп договор кылып жакшы иштерди пландап койдук. Ал байкенин дагы өзүнүн максаттары жакты, меники дагы ага жакты. Анан чок өнүктүрөбүз дабай баягы акча эле таап эле эмес, дүйнөдө бир ошол Кыргызстанда бир балким ошо дүйнөлүк деңгээлде бир биздин максаттарыбыз ишке ашып ошол жакшы ишти кылалы деген ниетте баштаганбыз. Анан ошол билимге көбүрөөк басым жасайлы деп ошо мен өзүм ошо билимге аябай, себеп чындап эле баягы Кыргызстандагы билим берүү системасы аябай алсыз да. Эми начар деп айтпайм, албетте бул мамлекетти деле күнөөлөбөйм, мындай билим берүү системасын деле күнөөлөп айта албайм. Бул баягы адамдардын өзүндө болуш керек дейм да. Ошо мамлекеттин ошо билим берүү системасына келген адамдар, ошол жака отурган адамдар, биз деле мисалычы. Биз деле мисалы баарыбыз эле баягы көбүнчөсү азыр деле толтура академиялар бар, баардыгы тең эле мынтип карасак көп академиялардын бизден 10 жыл 5 жыл мурун ачылган академиялар бар, ошо бир эле калыпта келет да. Ошол мындай эл аралык деңгээлге чыгып ошол атактар даңктыгын көтөрүп ошол академиядагы балдар чоң чоң жерге ишке орношуп чоң чоң жогорку окуу жайларга орношсо деген пландары бар билбейм. Анан ошол Билим байке менен ошол болордун баарын сүйлөшүп отуруп анан ошол жай айында биз ошол баштап калдык да. Бишкек шаарында биринчи форумду уюштурдук. 700 кишиге ылайыктап уюштурдук элек, тилекке каршы даже миңге чейин, миңге жакын адам келип окшойт дейм. Себеп миң деп айта албайм, 800 адам келип окшойт. Батпай калды да, зал батпайт деп ошондо чоң форум болду. Анан ошол жерден ошол отбор кылып балдарды баштадык. Бунун максаты эмне? Мунун максаты региондон чыккан балдарды билимдерин өөрчүтүп күчөтүп ошол чоң жерлерге ишке орноштуруу да. Анан Билим байке дагы көп айтып жүрөт, ошол Дубайда мисалы карасак индустар бар да. Ошол индустар кылган ишти биздин кыргыздар оңой кылат да. Анан баягы биздин балдарды эле чыкырасың дейт. Билим байке өзү көргөн го, буга чейин чыкырасың, чыкырса эле ноутбук билесиңби сен, жок билбейм дейт. Муну билесиңби, жок билбейм. Англис тилин билесиңби, жок билбейм дейт да. Анан эмне карасаң иш издеп жүрөт дейт да. Ошон үчүн ошол IT жаатына көбүрөөк басым жасап, анан ошол баягы бизнес жаатына дагы көбүрөөк басым жасап, ошо билим берип, ошо жаштарды көтөрсөк, бир ушу Кыргызстанга болгон бир салым болсо деп ошол ишти баштап. Анан бул жерде ошол долбоордо негизи чындап муктаж, анан талабы барлар окуса деп айтканбыз да бизчи. Ошол анан
Жакшы иштер боюнча эми бул чындап баягы бул деле ошол баягы Масат ажы деле, Чубак ажы деле ошо билим байке деле көп видеолорун айтып жүрөт. Баягы адам алып байбайт, берип байт депчи. Анысы кандай бул негизи баягы тапкан өзүңдүн келечегиңдин 10% адамдарга чачышың керек, бериш керек да. Садакасын чыгарыш керек деп коет, зекетин бериш керек дешиңди мисалы. Ошолорду чындап кылсаң, баягы чындап ишиң алдыга жылып, өзүң дагы мындай баягы Аллах Таалага эртең барганда кандай жооп бересиң? Себеп баягы рызкыны берген Аллах Таалам. Берекени да берген Аллах Таалам мисалы. Анан сөзсүз түрдө баягы Куранда мисалы Кыргызстандын өзүнүн мыйзамы бар. Мыйзамга баш ийбесең сөзсүз түрдө бир камакка отурасың. Ал эми жашоонун да мыйзамы бул Куран экен да. Куран Аллах Таалам өзү айтып аткан да. Анан демек анын Курандагы нерсеге мусулман болгондон кийин баш ийебиз да. Анан ошол жакшы иштерди кылганга акырындап ошол аракет кылып жүрөбүз.